Ошон үчүн мындай маселени түшүнүп анан кийин айтыш керек да негизи. ЭТТН деген эмне, ККМди кандай эметип атат? Кечириз, Данияр Жолдошевич, кечириз. ККМдин Кечириз. Сөзүңүздү бөлүп коюңчу, кечириз. Токтотпойбуз. ЭТТНди жөнөкөйлөштүрөбүз. Вы знаете, вы когда сюда приходите, вы, наверное, между собой согласовываете какие-то действия. Алмазбек Назырканович, вы это обсуждали? Мен жооп берип коеюнбу? Жооп берип койгучу, бияктан ортодо мени каймагач айтыштырбагыла да. Мындай да. Негизи мен унчукпай эле отурайын дегем да. Анан өзлөрү жана мындай эмне деп коет да, тилимен тартып атат да. Түшүнбөйт анан. Сөздүн төркүнү ошол да, туурабы? Баарыңар ушундай эле түшүндүңөр да. Бул түшүнбөйт айта берет деп айтып атпайбы? Андай эмес, мен башкача да сунуш көтөрөм жакында. Ошо ЭТТНде туура эмес, анализи жок. Кирген үчүн керек болсо жоопко тартчу адамдарды мен аныктап берем жакында. Как это так? ЭТТН туура эмес экенин мен любой площадкада далилдеп берем. Любой жерде мына силердин көзүңөрчө айтып атам. Давай уюштургула бир дискуссия айтып берем. Почему ар бир мамлекеттикин жиликтеп берем. Казакстан кандай кылды, Россия кандай кылды, Европа кандай кылды, Грузия кандай кылды, а бизде кандай болду? Ким жасады, кантип жасады? Популизм деген эмне? Кур аяк мактанабыз деген эмне? Экономика деген кантип өсөт, а салыкты өстүрүп туруп, ал экономика өстү деген эме? Экономика деген эл да байыйт, бюджет да байыйт. А когда элин кыйнап, бюджет өсүргөн, кыскартайлы, бул жерде дагы 5 депутатыбыз күтүп отурат. Я вообще в шоке. Впервые за мои 9-летние практики здесь вот такая перепалка идет.